Маданий, руханий көрөңгүбүздү жандандыруу максатын жүзөгө ашырган Коомдук биринчи каналдын «Кыз жигит Сармерден» теледолбоору 2012-жылдан тартып көгүлтүр экран аркылуу жалпы жумурай журтка тартууланып келет. Арбаңыздар, канатын куштай керген эл, кармашкан жоосун жеңген эл, касташып калган душмандын катыгын колго берген эл, амансыңарбы, кутмандуу бүгүнкү Сармерденге келген эл! Сармерден келип турасың, бири бириңден калышпай. Сармерден деген түшүнүк эл арасында жора айтыш деп аталып келгени маалым. Мына ошол Сармерден оюнун биздин ата бабаларыбыз өз заманында таң атканча ыр күү, оюн зоок, чечен айтыш, акындардын айтышы сыяктуу өнөрлөрүн кыз жигиттин ортосунда дасторконун жайып алып таң атырышканын, андан соң жаштардын бири бирине көңүлү толуп табышуусуна мүмкүнчүлүк түзүлгөнүн баса белгилөөгө болот. Биздин таланттуу элибиз ушундай Сармерденди ойлоп таппаса, ал өнөрдү кантип чыгармак эле? Ушундай мындай театрлар жок кезде ушундай Сармерден өзүнчө театр болуп берген элге. Ушундай бир чогулуп алып, кыз жигиттер айтышып, эки тарап болуп айтышып, ырдашып, бийлешип деп, ошентип өзүнүн жан дүйнөсүндөгү болгон бүтүн талантын, эргүсүн, ырларын, обонун үнүн чыгарып алганда, бул Сармерден кыргыз жаны деп эсептейм. Теледолбоор катары көгүлтүр экранга чыгып баштагандан тарта жеке эле Кыргызстан эмес, интернет аркылуу бүткүл дүйнө жүзү, миллиондогон элдер Сармерденди көрүп, андагы кыргыз жүзүн, обонун, күү кайрыктарын, салттуу музыкабызды таанып билип, кызыгуусу артып, мыкты баа берилген. Ушуну уюштуруп, ушуну алып чыккан жанагы Сагын Ниясалиевага ушунчалык биз ыраазыбыз, рахматыбызды айтабыз. Ушунчалык улуттун өнөрүн, анан элибиздин жан дилиндеги өнөрүн жалпы элге жаккан, жалпы элибиз муну күтүп турат, сүйүп турат, угуп турат. Анткени мында ырдалган ырлар баары баягы элибиздин кулагына ушунчалык жакшы сиңип калган, жүрөгүнөн чыккан элдик ырлар. Элдик ырлар ырдалып жатпайбы тиги кыздарыбыздын, жигиттерибиздин оозунда. Унутулуп бараткан экен деген ырларыбыз кайра жаңырып жатса, ушунчалык жүрөгүбүз толкуйт экен. Элибиз унутпаптыр, ырыбыз унутулбаптыр, биздин жаш кездеги ырларыбыз унутулбай, биздин муундардын оозунда ырдалып жүргөн экен деп, мына ушуга мен өтө кубанычтуу болуп, ушуга ушунчалык бир бактылуу сезип өзүмдү. Көрсө, бул өнөр деген өлбөйт. Баарыбыз билгендей, долбоордун алгачкы шайыр жеңеси ырчы Гүлзат Батырканова болду. Өзгөчө таланты, жаркылдаган жүзү менен долбоорго жана анын элге таркашына кошкон салымы эбегейсиз. Кыргыз наркын сактайбыз, кыз оюнду баштайбыз. Көрсөтүү капыстан шайыр жеңесинен ажырап калганда, сулуулугу менен сахнаны көрккө бөлөгөн Гүлбү Орозкул кызы Сармерденге кошулуп, ого бетер көркүн арттырып, ажарын ачты. Жер соорусу жумгалды, жер деген элди саяк дейт. Айтышта калса жеңилип, жумгалдын салты боюнча жеңилген жигит таяк жейт дейт, кыздар. Бир топ убакыт тыным алып калган долбоордун 51-айлампасын тартуу иши алгачкы берүүсүн тартып жаткандай эле толкундануу жаратты дейт долбоордун автору Сагын Ниязалиева. Ортодо бир тыным боло калды эле. Ошого карабай, мына атайын ушу Нооруз майрамына карата биздин филармониянын артисттери менен чогуу бирдикте ушу биз Нооруз майрамын өткөрүп атабыз бүгүн. Менин оюмча, эл ыраазы болуп эле кеткендей болду. Биз баягы мурдагы Сармерден сыяктуу эле баардык жанрлардын баарын коштук. Ак элечек апалары баары бата бергиси келди, ушундай ыраазычылык айтып, ырчыларга бата беришип, анан көңүлдүү кетишти. Айта кетчү нерсе, мында биз эрке жеңебиз алмашты. Эрке жеңебизди үчүн аябай толкунданып аттык, баягы бир токтоп калабы же кандай болот деп. Бирок албетте баягы эл. Элдин алдында, камеранын алдында анан ушундай жоопкерчиликти аткаруу абдан кыйын болот. Ошого карабай, биздин кызыбыз, Эрке жеңебиз баардыгын ойдогудай кылып, жакшынакай кылып аткарды. Эми калганын эл көрсүн, эл тараза, эл сынчы дегендей. Мен буйрукту кабыл алдым. Жаткандардын арбагы ыраазы болуп, жаратканым колдосун. Элибиздин ак батасы жаныма кубат болуп, басаар жолум ак болсун. Түйшүктүү жана жоопкерчиликтүү ишти моюнга алган Сармердендин жаңы шайыр жеңеси, ырчы Анара Шайымкулова алгачкы сезимдери менен бөлүштү. Баягы айтып коет го, көч улана берет деп. Ошол кыргыздын салты, кыргыздын нукура оюн зоокторун өзүбүздөн кийинкилерге өткөрүп берүү үчүн демилге көтөрүлгөн бул долбоор дайым иштеш керек. Буйрук экен, мен буйрукту кабыл алдым. Ошол буйрукту кабыл алгандан кийин, шайыр жеңе болуп дайындалгандан кийин, мен ошол жерге даяр эмес келсем, бул болбой калмак. Мен болушунча даярдандым, колуман келишинче даярдандым. Башында толкунданган менен, аягында баягы транска түшүп дегендей, кадимкидей ошол оюн зоокко шайыр жеңенин образына түшүп кеттим. Ал эми мен азыр, бүгүн эле мен укмушмун деп айтуудан алысмын, анткени баягы көч бара бара түзөлөт деп айтат го. Анын сыңарындай мен дагы мүмкүн алдыдагы сармердендерде мүмкүн мындан дагы жакшыраак болот деген сөзүмдү айтсам болот. Баракелде, Эрке бала. Кезек бердим. Башта дедиңиз, баштап койдук. Мээримдей кызыбыз бир кереметирди таштап койду. Эми кептин ар жагы сизде. Атаңдын көрү дүнүйө. Айтып турушун карачы, сүйлөп турушун карачы. Кылыч байке, абаның уксам кубанам, аябай созчу суранам, үнүңдү уксам кубанам да, үзбөй бир созчу суранам. Эмне деп жооп кайтарабыз? Ушул Сармерденди көптөн бери күтүп жүргөнбүз. 6-7 ай өтүп кетти, качан болор экен деп. Эми өтүп кеткендердин каалайын, жараткан алда эр алдынан бейишке чыксын деп коет кыргызча. Эми эмки болгондорго Кудай бак берсин, дөөлөт берсин, элге жаксын. Мындан ары мына отурдук байтан бери, ушунчалык көңүлдүү, ушунчалык көңүлүбүз ачылды, ушунчалык жыргап отурдук. Кыргыз элибиз жыргай берсин, өнүгүп өсө берсин, алдыңкы мамлекеттерге жетишсин, айланып кетейин. Апыргаңа бузулбаңыз, гүлгакы, анзалган гүлгакы. Баракелде, Улук мырза, баракелде. Сармерденге кааларым, өмүрү узун болсун, баскан жолу шыдыр болсун, дагы көптөгөн жакшы кыргыздардын чаар жигиттерин, кыздарын алып чыга берсин, элге жакшы көпүрө боло берсин, элдин купулуна толгон алдыңкы жакшы программалардан болсун деп каалайм. Жаш чырпыктын ийилгени сынганы, жаш жигиттин уялганы өлгөнү дейт, жигиттер. Жигиттер. Анткени ак ийилет, бирок сынбастыгын баардыгы билишет. Чоң рахмат. Нарындан Нарман нар минип келет, Нарындан Нарман нан алып келет. Нарманга Нурман нанын берет, Нурманга Нарман нээсин берет? Нарындан Нарман нар минип келет, Нарындан Нарман нан алып келет, Нарманга Нурман нанын берет, Нурманга Нарман нээсин берет? Мына, баракелде. Нарындан келгендер барсыңарбы? Сармерден теле долбоорунун мындан ары өмүрү узун болсун, деги эле таланттарды элге көрсөтүп турсун. Мен каалайм, мындан аркы таланттар жана Сармерден теле долбоору, ата бабаларыбыздан калган кыз жигит долбоор эч качан өлбөсүн, өнсүн, өнүксүн. Майрамдын алдында эч кимдин мындай көңүлүн бузбай туруп, баарыңарды тең деп коелу. Чоң рахмат. Чоң рахмат, чоң рахмат. Анан дагы ушул биздин жигиттер, шайыр жеңе, ушу жаз майрамыңыздар менен деп гүл сунбай калдык, гүл десте бере албай калдык. Андыктан бүгүн жеңишти ушу гүл ордуна сиздерге берели деп отурабыз. Кыздарга бир кол чаап коелу, өнөр. Кабыл алдык. Кабыл алдык, жигиттер. Майрамыңыздар кут болсун. Бар болуңуздар. Көрсөтүүнүн башынан баштап кышын кынашып, ташын ташышып келе жаткан Сармердендин алып баруучусу эрке бала Талант Карагулов бүгүнкү эфирдин жеңил болгонун айтып, шайыр жеңеге ийгилик каалап өттү. Кулак башынан бузулбай, салт башынан сакталып келген салтка ылайык Сармерден оюнубуздун бүгүн ушул 51- айлампасы тартылды. Бул айлампа биринчиден улуу улустун күнү, көктөм майрамына дал келип отурса, дагы бир өзгөчөлүгү, бүтүндөй эл күткөн, бүтүндөй жумурай журт күткөн. Ошо Шайыр жеңенин биринчи кадамы болду да ушул 51-айлауга. Сармерден жогорку деңгээлде болду бүгүн дагы, эч кандай бир өзүнүн нугунан жанбаган, өзүнчө бир көрөрмандарга бир кызык тартуулай турган, шаң тартуулай турган деңгээлде өттү. Шайыр жеңе менен иштөө, албетте, өтө оор деле болгон жок, себеби Анар эжени биз билебиз, бүтүндөй эл билет. Өзү ырчы, оозунда сөзү бар, көкүрөгүндө керемет көп эле сөздөрдүн өрүлгөсү бар. Айтылуу ошо Шайымкулова Анар эже болуп шайлангандан кийин экөөбүз биргеликте бүгүн биринчи жолу биринчи кадамыбыз болду. Ийгилик каалайм Шайыр жеңенин мындан аркы иштерине, кыргыздын ошол маданиятында зор салым кошуп келе берсин, тилектешмин да. Нооруз менен жер ойгонот, жер жүзүндө эл ойгонот, эй, эл ичинде эр ойгонот, эр төшүндө кыз ойнонот, көкүрөктү эзип келген кыз төшүндө сыр ойгонот. Нооруз майрам, ырыс майрам, бабалардан мурас калган ак калпакчан ырыс майрам. Нооруз майрам, бул майрам, Нооруз майрам, ырыс майрам, бабалардан мурас калган ак калпакчан кыргыз майрам. Нооруз майрам, бул майрам. Уккун мени, кыргыз элим, киндик каным тамган жерим, эй, Манас өңдүү жигиттерим, сулуу кыздай келинчегим, көкүрөктү эзип келген, куттуу болсун ырым дедим. Нооруз майрам, ырыс майрам, бабалардан мурас калган ак калпакчан кыргыз майрам. Нооруз майрам, бул майрам, Нооруз майрам, ырыс майрам, бабалардан мурас калган ак калпакчан кыргыз майрам. Нооруз майрам, бул майрам, Нооруз майрам, бул майрам.